барыңыздар. Кутман кеч барыңыздарга. Кандайсыздар? Бүгүн биздин эфирдин 3-чү күнү экен. 3-чү күнбү же 4-чү күнбү? 15, 16, 17, 3-чү күн экен. Бүгүн бизде 3-чү күн, эфирдин 3-чү күнү, курсубуз уланып атат. 3-4 күндөн кийин биздин мини курсубуз бүтөт жана сабактардын баардыгы өчүрүлөт. Обожаю, когда есть дисциплина. И ушул моментте көрүп калган айымдар результат кылып, баракчаларын оңдоп, активность кылып, жөн эле сабактарды көрүп койбостон кол менен мынтип кыймылдаган адам сөзсүз бир нерсе ала алат да. Жөн эле көрүп коюш, аны бир кулактан кирип, бир кулактан чыгып кетет бат эле. Экинчи момент, качан результат болбойт? Айтып атпаймынбы, толтура курстарды окудум, результат болбойт депчи. Результат качан болот? Аракет кылып, жоопкерчиликти өзүңө алганда. Ар кандай курстар дегенде мен да мисалы үчүн көп курстарды окугам, бирок эч качан мен толтура курс окудум деп налыбайм да. Наоборот, бул менин аң сезимиме, адамдар менен болгон мамиледе, өзүм үстүндө иштегенге мага аябай жакшы жардам берген. Сабактар канча убакыт сакталат дейт. 21 бүтөр менен өчүртөм. Бүт кандай ссылкалар келди, сбросить ссылки кылабыз. Себеби дегенде, я обожаю, когда есть дисциплина. Болот го жашоодо адамдар кылам да. Воскресенье көрөм, эртең көрөм, бүрсү күнү көрөм деп өмүр бою эмдиги күнгө жылдыра беришет, көрүшпөйт. Ошолор эч качан, кандай десем, бир жакшы результат кыла албайт да. Себеби дегенде, у них синдром отложенной жизни деп коет. Эртең, бүрсү күнү, понедельник баштайм деп отура бергендер болот да. А надо делать в моменте. Сейчас и в моменте нужно делать. Вот. Курс бүтөрү менен сабактын баарын удалять эткиле деп айтам командага. Азаматсыз, жакшы инсансыз дейт. Чоң рахмат, саламатсызбы? Салам, Кутман кеч барыңарга. Саламатсыздарбы? Кимдин суроолору бар болсо, ким менден консультация алгысы келсе, сөзсүз түрдө эфирге чыксаңыздар болот. Сабактар баары жогорку деңгээлде мотивация берилиптир дейт СММ. Гүлүм кан. Чоң рахмат сизге, ыраазычылык билдирем. Ооба, сабактарда кандай десем, бул өзүм үчүн эле билим, буларга бул билимдер. Бул билим мага эле, бул билим буларга деп бөлбөстөн сөзсүз түрдө эмнеден баштайм, жаңыдан баштап аткандарга арналган сабактар болду. Бул эми 7 сабак, бул эми аз да, туурабы? 7 эмес, даже андан көп 14 болуп калды го, Андан да 2 эсе көп бердим. Кенен бергенди жакшы көрөм сөзсүз түрдө. Бирок даже 7 күн эмес, даже биздин 1 айлык курс аздык кылат. Надо будет. Себеби дегенде, мына 3 жылдан берибинби, 3 жылдын ичинде иштеп келатам өзүм үстүмдө. Улам жаңы билимдерди алып келатам да. Кээ бир ойлойт го 1 ай деле достаточно деп. Экинчи присоединяйтесь, если есть вопросы. Шеф Ридам дейт. Что я еще заметила? Бизде мына фудблогерлер көп экен. Это очень тоже хорошо. Мындайда бизде бүгүн эле биз сүйлөшүп отурганда мындай кылдык да. Кыргызстанда эң чоң ката курс окуп туруп эле сразу курс ачышым керек деп ойлойт да. То есть курс ачып алып, ана 1000 сомдон, 2000 сомдон сатышым керек деп ойлойт. Эгерде ошол курсту окуп алып, жакшы сиңирип алып, СММ адиси болуп, хотя бы болбой калды дегенде 8000, 10000 сом айына алып барып, баракчаны таттыктуу алып барса, 1-2 баракча алып алса, анан 10-15 миң, или же мобилографияны жакшы үйрөнүп алса, сапаттуу видео жаза алса, ошол эле акчаны курс сатып 50-70 миң табам, 100 миң табам деген акчаны курс сатпай эле тапса болот. Бирок бизде Кыргызстанда эң көп кетирип аткан ошол ката болуп атат да. Ошондуктан личный бренд. Я Джоаном. Иди переоденься. Могу снимать. Папа тебя снимет. Папа нас не отвезет нам парк. Хорошо, я с папой поговорю, почему он в парк не отвез вас. На.
Это отнеси, в машинку отнеси, помоем. Извиняюсь немножко. Ушул сөзүңөр мага аябай жакты, ато баары эле чала була эле окуп алып үйрөтүп атышат. Ооба. Работай, мам. Работай. Ага. Не, просто я факты говорю. И орус мектепти бүткөндүктөнбү, орусча алыш мүнөздүктөн дагы ачыгын айтам бетке. Анча мынча адамдарга жакпайт да чындыкты угуш. Бирок трансформация болот. Трансформация болгондо кризиске түшөт. Кризиске түшкөндөн кийин андан кийин эшик жаап койчу жаным. Мен муну алып кет автоматка. Иди туда, балам. Кризиске түшкөндөн кийин андан кийин тунат, туңгандан кийин анан туура ойлонуп баштайт. Анеля, ты мне чуть-чуть мешаешь, балам. Можешь в зал пойти или в спальню? Папа тебе помоет. Дверь закрой. Мындай да, любой эксперт инфобизнеске келгенде бум болот, рилс тартат, видео тартат. Аябай дуңгүрөп чыгат. Чыкканда прям онда дуң болот. Бир дуң болгондон кийин анан бир маалда акырын кайра тунат. Бир калыпка келет. Анан ошондон кийин анан момдайынан түз өсүп баштайт. Өйдөгөсөй бийиктикке. Ошол абалга келиш үчүн ошол акчаларды, ошол ийгиликтерди татыктуу көтөрө алган адам гана алып кете алат. Ошончо ийгиликтер келсе, ошончолук элдин сүйүүсү, популярность, чоң акчалар, канча деген жоопкерчиликтер келген күндө ошонун баардыгын көтөрө алган адам алып кете алат экен да. Себеби дегенде мунун баарын көтөрүп кетиш үчүн жүрөгүңдүн ихсаны, жүрөгүң ниетиң жана билимдериң күчтүү болуш керек да. То есть кандай десем, көп эле мындай за 3 года көрүп калдым. Мисалы үчүн анча мынча жылдыздар менен иштеп, же болбосо чоң акчалар кармап калган адамдар кадимкидей өзгөрүп баштайт экен. И в этот момент алып коюшта, берип коюшта жараткандын колунда экен. Бат эле экен да, берем десе Аллахым бат эле берип коет экен да. Ошондуктан эң биринчи бул адамдык сапатты бийик сактап калышыбыз керек экен да, кайсыл абалда болбосок дагычы. Вот это я очень прям сильно заметила бизде. Анан мыкты лидерлерди деле мен взращивать этем. Эң негизгиси ошол канча мугалим устатыбыз болсо дагы баардыгына ыраазычылык менен жүрүшүбүз керек экен негизи. Себеби дегенде адам ошол ичкен кудукка түкүрбөш керек деген макал бар го, ошондой эле экен да. Мисалы үчүн мен канча 6-7 наставнигим болсо, бирөөдөн мен прогревтерди жакшы үйрөнгөн эмесмин, бирок баштаганды үйрөнгөм. Бирөөдөн мен продюсерликти мага үйрөткөн эмес, аны мага башка үйрөткөн. Адамда жок нерсени ал бере албайт. Мунда жок нерсени башкадан издеп таап алгам. Бул жактан прогревтерди билген жокмунбу? Бул жактан барып үйрөндүм. Бул мага прогрев деле берди, бирок личный брендти көп түптөттү, бул жакта сатууларды үйрөндүм. То есть ар бир нерсени мынтеп алып анан өзүңө сиңиресиң да. Анан эч качан вот энергияны слив качан кылабыз биз? Бирөөнү жамандаганда, ушактаганда энергия аябай кетет да. Биз баарыбыз эле билип калдык го, энергия равно деньги. Окей. Да, эфирге чыксаңыздар болот. Отправляйте запрос. Суроолор, если эфирге чыккандан уялам, корком десеңер, можете написать текстово. Какой у вас вопрос? Мен де жакшы эле окудум, бирок жакшы сата албай атам, дейт. Ну, во-первых, Инстаграм у вас должен быть упакован. Визуал, он должен притягивать. Вы можете делать каждый день по 3-4 рилса. Вы можете сторисы делать каждый день сумасшедшие, но в чем суть, если вы не продаете? Можно сделать неделю 2 рилса, 3 рилса, но круто продать, попасть вот в эту точку. Окей, угул атам,
жетишпей там очень много дейт. Аз берсең ушунча элеби, азбы дейт да. Ошон үчүн надо иметь вот эту грань посередине. Саламатсызбы? Здравствуйте. Рада, что я сегодня Здравствуйте, присоединилась Мадина. к вам лично. Я даже не ожидала, я так отправила, Я и тоже. опс, приняли. 3 дня отправляю, никак не могу достучаться, вы? так это называется. Ну, очень большой запрос был, много было людей, девочек. Ага. У Слушаю. меня такой вопрос, как? Я очень, у меня все получается, у меня все качества есть, но вот этот, как, я устаю от этого, наверное. То, что бьюсь, да? Где вы живете, Я раньше Мадина? жила в Бишкеке, но по обстоятельствам сейчас в Джалабаде. Ага, у вас дата рождения? 30.06.1993. Мгм. Смотрите, Мадина, а что у вас есть? Что вы продаете? СММ или услуги Я СММщика? сама Или СММщица, что? я веду странички. В основном я всегда своей работе, наверное, больше времени уделяю. Я сама приходящий бухгалтер. Я более так быстрее я свою работу сделаю, нежели опять же СММ, да. Много запросов, но как-то гомель бурбайм, да, гачу гопчу, да, не как-то несерьезно, что ли, отношусь к этому. Потому что у вас внутренняя душа хочет наставничества, наставлять людей. Вот когда креативности у вас мало, но наставлять людей, быть наставником, да, обучать их вот в этом плане, да, за высокий чек, ну вот это ваше, потому что вы умная, но у вас есть обнуление, то есть постоянно вот вы, у меня тоже такое бывает, допустим, вот сегодня проснулись, вы думаете, да, я молодец, я умная и так далее, а завтра вы можете сказать, блин, мне нужно еще учиться, мне не хватает экспертности, можете скупать еще курс и так далее, да. А вот в этот момент вам нужно, знаете, больше растет там, где ваш фокус. Если у вас сейчас нынешняя профессия это бухгалтер, да, профессия бухгалтера, она вам нравится? Она вам по душе? Нет, она мне по душе. Я уже с 2000... Как я финтех закончила, так и я и работаю. А не хотите создать курсы тогда по бухгалтерии, быть наставником для бухгалтеров, давать им практику? Не хватит? Нет? Конечно. Не хватит экспертности, да? А вообще какой у вас запрос? Что вы хотите? Ну, у вас мало энергии, вам нужно, и у вас еще и маленький ребенок. Да, я, помните или нет, Бытовуха. вы мне давали, когда погружение СММ, в сентябре я когда только родила, у меня еще 40 дней не было, я у вас вы мне дали Чуйский университет, я его 4 месяца вела. Я его вела, я по 10 тысяч вела его, потом я уехала в Джалабад по семейным обстоятельствам. Я потом другому эксперту отдала, потому что там нужно было, надо было к университету приехать, все отснять. Короче, нужен был человек, который в Бишкеке должен был быть. Я даже у меня истории с вами, которые я вас благодарила, которую я все отсняла, то, что да, от моих этих, да. Круто. Да. Не, я всегда рада, когда вы зарабатываете, окупаете курс. То есть, если даже вот вакансии, если же вот работа, я всегда кидаю в чат, да? Вы у нас учились, я всегда кидаю в чат. И сейчас вы можете тоже добавиться в телеграм-канал. Там у нас всегда вакансии идут, да. Иногда США требуют, Джалабада. То есть я всегда своих девчонок поддерживаю. И круто то, что поэтому круто то, что вы смелая. Я сразу же с ними связалась, они со мной связались, я им понравилась. Как говорится, и они мне понравились. Я начала работать, но, к сожалению, семейные обстоятельства. Против этого никуда не попрешь, да?
Мгм, мгм. Мадина, я бы вам рекомендовала упаковать свой аккаунт. Если вы сейчас имеете свою работу, подкопить на качественный контент, это сделать качественную фотосессию. Если приедете в Бишкек, вот так как вы наша ученица была, я скажу, что вот от Кундус Таштановой номер дам, и моим девочкам она снимает контент за 1500 сомов. Не пожалейте на себя, сделать хороший, Девочек качественный в контент, Джалабаде часик, нету? да, выделите Джалабадик, ты потом мне напиши, я тебе дам, и у меня есть моя Или нет, она уже приехала. Второй момент, угу. Ташкумир, нет, нет, не знаю, у Ваше мне есть, бы смотри, удобно было дальше бы что? в Ош съездить, контент сделать, да, по фотосессию. Ну, 1500 это недорого. Мне легче, наверное, в Ош съездить, чем в Бишкек, да? Ваше, вот смотри, проблема Ваше какая? Ваше нету визуализаторов, очень мало тех, кто на телефон снимает качественный контент. Вот в этом плане, вот там спрос, прикинь, если у кого-то есть знания, навыки по СММ, мобилографии, они могут что? Качественное, чтобы не стыдно было, да, потом. Бир адамга, вот человеку, если он тебе сделает классную фотосессию на iPhone, и один ролик еще тебе подарит, да ты потом за собой 5 направишь и 10, правильно? Мы должны научиться продавать качественную услугу, потому что один довольный клиент приносит нам 20 за собой, а один недовольный уносит от нас 50. Мы это должны понимать, а не так, что взял деньги, так, это все. Такое никогда не будет расти. В первую очередь. Второе. Конечно, СММщик, да, вот по сути, СММщик, он не заработает никогда миллионы. Вот поверь мне, потому что это техническая работа. Но этот этап все должны пройти, и я его прошла. Это нулевой первый класс, который должны пройти все. То есть я не писала курс сразу, я была СММщиком, за 2000 вела У меня на и неделю. Я даже вот я по вашим выкладывала видео. этим я свой курс подготовила. Лично вот по своим этим я в телеграм-канале, в Капкуте, там все, прям все, до контента, до таплинка, до мобилографии, там, короче, я все там собрала, я все подготовила. Но еще такой случай у меня случился, когда я приехала сюда, через 2 месяца мне украли iPhone, да, на такси где-то выпало или у меня украли. Короче, сейчас у меня простой Redmi, и как я начала Redmi пользоваться, и у меня желание отпало что-то делать. Ну, смотри, Мадина, смотри, на курсе погружения СММ он стоит 5000, да? Я там выпускаю СММщиков, как вести блог, я там не учу их открывать курсы. Но ты, оказывается, это сделала, как бы, я знаю, что многие, кто-то копирует, кто-то там ворует, кто-то еще что-то делает. Но я всегда знаю, что когда нету вот этой урухсат деп елден атын естен бата алып анан движемся же когда-то, да, он Вы будет можете обречен на копировать успех. меня. Ну, В когда, смысле? помните, вы еще у нас зум этот было, да, звонок был, вы сказали, копируйте меня, пожалуйста. И вот у меня тогда уже мысль была, да. Вы сказали, если у вас қолыңардан келсе, пожалуйста, говорите, копируйте меня. Если қолыңардан келсе, пожалуйста, копируйте меня, дегенсіз. А потом у меня тык прям сразу мысль пошла, а почему бы нет, да? И я Ну смотри, просто есть видела, такое вот, когда ты сама рожаешь, я не против, но когда ты сама, вот знаешь, почему большие деньги не приходят, либо же ты его не сможешь продавать на миллионы, потому что он не твой был этот, да? А когда ты вот, например, создаешь свой продукт, да, допустим, по бухгалтерии, ну, просто условно, по бухгалтерии, либо же там, как, я не знаю, какие еще там курсы есть, по смоле или еще что-то, вот от души прям вот перелип, как
делать Нет, торты, я так как готова. делать Дуска, макаронсы деген смотрите, сияқты. у меня есть Да, вот. блинчики, у меня есть сосиски в тесте, у меня есть пончики, у меня есть медовый, даже готовый. Я даже... Ё-моё, господи, боже мой. Ой, мне кажется, Мадина, смотрите, вам нужно научиться. Я сейчас не удивлюсь, если вы скажете, я и это, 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 да, то есть это Да, приводит к выгоранию. Допустим, если я сейчас скажу, я продюсер, я наставник, я СММщик, я возьму страницу, я и мобилограф, я тебя сниму, так, я это сделаю, то есть меня хватит максимум на месяц. А если я вот сейчас очень многое делегирую. Вот я сейчас пишу, мозги работают, рисую, фотографирую, отправляю дизайнеру. СММщику дала там задание, да? СММщику дала задание, кураторам дала задание. Команде даю там то-то, это нужно сделать, потому что я одна, если я сама буду, как тебе сказать, вот, у меня был такой классный рилс. Я и лошадь, я и бык, я и баба, и мужик. То есть я все, да, чтобы это донести до тебя. То есть если я сама все буду монтаж делать, и это делать, и уроки, и гайды, и чек-листы, и куратором, и сама буду продавать, и буду сторисы вести, и всем отвечать, и в чатах со всеми быть. Да, у меня же случится нервный срыв, я же буду в больнице лежать. Это нереально. Масштаб – это всегда про команду. Личный бренд – это всегда тоже про команду. Личный бренд – это когда ты заботишься настолько о своем имени, что говоришь, да, вот я это обещала, окей, давайте. То есть это твоя репутация, сен атыңды бұлғалауға өзің қамқорлық көресің, да, здесь, в этом плане. Вот. Что я тебе скажу? Ну, отпусти, раз так надо было, если ты потерял iPhone. Тебе нужен новый iPhone, у тебя обнуление постоянно будет, если не будешь в дисциплине. Вот. То, что тебе приносит деньги, оставляй и поставь фокус на одно. Если я сейчас скажу, так, я буду запускать, у меня есть курс по продажам, но я его не продаю. Если я сейчас скажу, так, у меня есть этот курс, так, через 10 дней курс по продажам продаем, потом продаем этот курс, потом продаем этот курс, да, это же получается расфокус, и это как, я такая утром проснулась, начинаю готовить, лук порезала, морковку, и пошла такая, половину бросила, и такая, так, надо пропылесосить, потом сюда пришла, надо урок записать, то есть поставила много целей, не доделываю и бросаю на полпути. Это не приносит результат, надо поставить фокус на одно, доделать его, а потом переходить на другое, а не так, что вот понахватала, бросила и ничего не довела до конца. Правильно ставить фокус. Элементарно. Что такое фокус? Элементарно, когда ты постоянно, тебе приходят сообщения на WhatsApp, дергаешься, ты не доделываешь ни одного дела из-за этих маленьких сообщений, из-за этих постоянных запросов у тебя все теряется. Поэтому надо выключать интернет, доделать основную массу работу, все выключить, там 2 часа, 3 часа сконцентрированно поработать, сделать это дело, а потом выделить полчаса, 40 минут, только там сторисы, ответы и так далее и тому подобное. Потому что если вот этот расфокус будет тебя брать, он не будет приводить к результату. Окей. Еще вопрос. Можете посмотреть, я вот недавно свою ленту обновила, это фотографию этого. На телефон, которую я на свой телефон фотала. Домашних условиях. Да, круто, вышли. А у меня там в Инстаграме, можете посмотреть сейчас у вас? Сейчас я не могу посмотреть. Сейчас мне нужно, я из эфира выйду. Я вам напишу. Ага, ладно. Да, напиши. Улкан Кошокоевна дейт. Так, давайте примем тут. 31-07-66, меня разбери дейт. 3-1, четверка. Четверка это что? Это вечно недовольные люди, вечно бары соң болып тұрса да бір бықы-чықы жерді таба аласыз да. Бирок самые добрые, самые отдающиеся, даже
даже турсин чечип бергенге даяр болот да. Так, саламатсызбы? Саламатсызбы? Слушаю вас. Включаться, да? Меники боюнча да? Сеть. Эссенс, да, духи продаете? Мен чыгып берейин, да? Жоқ. Спасибо. Да. Спасибо тебе. Давай. Окей. 11 плюс 13, это будет 24. 4 плюс 2, 6. 4-6 келсиз, Улкан Жоробаевна. Улкан Кошобековна. 6. Ну, у вас миссия, комфорт, роскошь любите, спать любите, уйкучусуз, жалкоороксуз бир аз. Саламатсызбы? Менин атым Жазгүл, 33 жаштамын. Essence компаниясында ошо сетевойдо иштейм да. Анан бир позицияда эле турам да, вообще жыла албай элечи. Кеминде Каякта жашайсыз? 01 Дата рождения. 90. Сетевойдо иштейсиз. Командаңыз барбы? Кантип эмне иш аракет жасайсыз ушу өсүш үчүн? Кандай иш Меники чараларды көбүнчө жасап атасыз? продажа эле болуп атат да азыр в основном. Продажа и по чуть-чуть командам бар, но алар тоже продажа менен эле да, эч ким мындай артынан команда түзүп дальше уланып кеткен жок да. Инстаграмыңызда эмне стористерди алып барасызбы? Мындай инстаграмыңыз жөнүндө сабак алдыңыз беле? Билимдериңиз барбы? Инстаграмыңызды көрүп мен сизди сүйүп калгандай, бир жактырып калгандай, мен дружить этип сиздин чөйрөңүзгө умтулгандай эмне бар? Эмнелерди жазасыз? Антип деле анализ кылып көргөн жокмун. Анализ жок да себеби сизде. Биринчи анализ кылабыз да. Анализ кылабыз, выгодно мне, невыгодно, анализ, четкий анализ. Азыр мен чыгып туруп, жүргүлө кеттик бо сетевойго десем, анализ жоктун баары кетип калат. Анализ кылгандар так, мне это нужно, не нужно. Второе, целесообразно ли мне это делать? Второе, андан кийин стратегия. Вы хотите, вы страдаете сейчас от того, что все не так, как вы хотите. Мен каалагандай болбогондуктан сиз ошондой разрушение болуп атасыз да. Бардыгы сиз каалагандай болуш керек да. Аны түшүнгүңүз келбей атат. Сүйлөшүп, коммуникацияга көбүрөөк мамиле басым жасаңыз да, коммуникацияга. Болот го кээ бир айымдардын жанында, кээ бир адамдардын чөйрөсүндө эч нерсеси жок болсо да, ошонун жанында жүргүң келет, ошону чакыргың келет. Ошо менен мисалы үчүн мынтип карап туруп, так, эртең баняга барып келсем, ким менен барып келсем? Көңүлүмө жаккан бир айымды чакыргым келет, туурабы? Аны менен сүйлөшкөндө, она может быть не самой умной, она может быть не самой богатой, но мне с ней должно быть кайфово, да? Есть такие душа компании женщины, девушки, с которыми классно в любых ситуациях. То есть, бул жакта сиз только сатат экенсиз, но команданы дагы выстраивать этиш үчүн, если билимдерди алсаңыз, вы должны прокачивать свой Инстаграм по полной. Мен деле айтып келатпайм сетевойдо иштегендерге. Это образ вашей жизни, путешествиялар. То есть мына контент планды кантип түзөм, эмне кылам эмес, контент план түзөр эмес, өзүңдүн жашооңду организация кылсаң, мисалы үчүн тоого чыгыш 700 сом. Ошо кеминде бир аттарда барып прокатнуться, аттарда минип видео тартып келиш ашып кетсе, я не знаю, 1000 сом дейинчи, да? Это и есть контент. Это контент-план, это и есть план твоей жизни. В неделю один раз я иду в баню. Күнүгө эртең менен басам, өзүм үстүмдө иштейм. То есть сама мотивация. Ошону көрсөтөсүз, басканыңызды канча, мен айтпайм күнүнө басыңыз деп. Күнүгө хотя бы бир 40 мүнөт бассаңыз, дисциплинаңыз канчага жетет, я не знаю, но хотя бы жумасына 3 жолу басып. Биз эме кандай ашказаныбызга не жалеем деньги, да? Идем и жрем. Шаурма, бир кола ичкенибиз эле 1000 сом, 2000 сом бир кафеге киргенибиз, но записаться хотя бы курстар бар азыр, психология жаатында 1000 сом, 2000 сомдук. То есть зато ал жактан чөйрө алып, мотивация алып, ана ошол жакта барып,
максимум алышыңыз керек да. Мен азыр мына 7 күн берип атам. Мен ушуну максимально прям кылыш керек да. Анализ деп эмес. Мен 40-тамын, мен 50-дөмүн, мен баарын билем эмес. Анализ кылып туруп ошо жаза бериш керек. Максимум надо выжимать все из каждого курса. Бишкекке келдиңизби тренингке, максимум выжмите. Жаныңыздагы прям 5 адам менен таанышып, баары менен телефон обменяться этип, сторис тартып ошол жактан баарын отметка кылып. Не было, что вот это жүрөктүн тардыгычы, что бирөөнү отметка кылса мага кетип калат эмес. Наоборот, ыраазычылык билдирип эле везде открытый болсоңуз, жүрөгүңүз ачык болсо, вот это будет тоже притягивать. Второй момент, я говорю, вот контент тотпай, мисалы үчүн, келе жаткан жумага кандай план койдуңуз, мисалы үчүн? План есть? Надо заведите все вот такой вот дневник, школьный дневник. Ачасыңар бир жумага план болот бул жакта. Ачтыңар воскресенье, ладно, отдыхайте. Понедельник, буга чалам, бу менен сүйлөшөм. Вторник, 40 мүнөт басам. Я не знаю, среда, баняга барам. Баняда жүрөм, парга барам. Потому что бул жакта жана жаман эмоциялар, жаман нерсенин бардыгы ошо банядан тер менен. Негизи эле жаңы баняга барган, это вообще круто, да, классно. Мисалы үчүн, что еще у нас? Мен айтып атпаймынбы? Сиз өзүңүз пример болушуңуз керек, да, өзүңүз пример болушуңуз керек. Сделайте фотосессию Бишкекке, мен алыс деле эмес го. Бишкектен фотосессия кылыңыз жакшы. Ошондой дагы эмне, мындай сетевойдо ошо сиздин чөйрөңүзгө кошулгусу келип, тем более эссенске, духи. Сделайте, я вышлю потом в чат, я не знаю, в чат или в сторис выложу, мен да эссенстен бир эже окуган. Улам кийинип, ана духилерди себенген роликтерди тартат да. Ей, по-моему, 45 Север Электрода жашайт. Анан, жашайт говорю, иштейт. Улам эртең менен мынтип духи, я обожаю духи, мисалы үчүн. У меня тут дофига духов, вот бутунан башына чейин духи себенгендер, бул менмин да. Бул менмин. Анан вот получается просто элдин көзүнчө духиге себинип, видеолорго тартып, запахтарды тартып, вот так делать. Улам красивый нарядта. Эгерде настроениең мындай болсо, анда любовь и страсть духисин колдонсоң болот. Вот так показывать это. Если у тебя, ты хочешь, мисалы үчүн ароматерапияда духи менен психологияны изучать эткен айым, мага ушундай духилерди духисин подарок кылган. Арыктайсың, стройность, анан бул болсо деген страсть, любовь, ана бул мындай деп, аябай вкусно рассказывать про свои духи, да? И это круто продает. Мисалы үчүн, вот у меня вода, здесь прям рафинированная, она здесь очищается, в этой бутылке, эта вода мне сокращает, там, я не знаю, кола, пепси ичпеймин, ушу сууну ичем, бул бутылка аркылуу мен күнүнө 200 сомго чейин үнөмдөйм деген сыяктуу нерселерди айтсам, то есть мен айтпасам дагы видеого ушуну эртең менен ичкенимди сторис тартып, машинага коюп, же болбосо эртең менен туруп алып, кухнядан стаканга монтуп, суу куюп, мону ичкенин көрсөтсөм, сатып ал дебесем деле, муну алгысы келгендер болот. То есть, видите, я не говорю купи, но я его показываю, делаю ролик, и он продает. Да, Надеюсь, да. я вам донесла. Ушел. Анан, смотрите, мен просто... Я вас очень хорошо понимаю, потому что я тоже единичка, лидермен, да, сиз лидерсиз, сиз хотите чоң команданы башкаргыңыз келет, это ваш, вот, душа хочет этого, командовать эткиңиз келет, мен айткандай кылганын каалайсыз, бирок ал адамдар сизге келип командага кошулуу үчүн сизден бир нерсе үйрөнүп, сиз пайда беришиңиз керек элгечи. Элге пайда бере алсаңыз, анан эл сизге келгенге даяр болот. То есть, элиме мен эмне кызмат кылам деп өзүңүзгө суроо бериңиз. Ошондо эл пайда издейт да, любой ада башкалардан пайда издейт, выгоду. Сиз ошо выгодан бере аласызбы? Как я это могу дать? То есть, мисалы үчүн, сетевойдо кто выстреливает? Дополнительно өзү дагы мотивация, сабакка окуса, бере алса, балким психология жаатынан билим бере алса, балким сиз өзүңүз СММди жакшы өздөштүрүп, ошолорго баракчаларын алып барганды үйрөтө аласыз. Балки бир нерседен, может, ТикТокту үйрөнүп ошол жактан бере аласыз. Но я не знаю, но вы должны им давать какую-то пользу. Если в команду вступает, она должна что-то получать от вас выгоду. Либо, как минимум, если бесплатно нельзя обучать деген бар, то есть дисбаланс болуш керек да, жашоодо.
ошондо сиңет. Там, я не знаю, по 500, по 1000 сомов, ну, сетевойдо ошондо экен билем да, если лидер өзү окуп келип, анан командасын үйрөтөт да. Это постоянный лидер, он кто? Лидер, он мотиватор, стратег. Он наперед думает, составляет команду. Анын баарын түшүнүктүү болуп эле билип эле турам да, бирок ошо действие жок экен да. Кечээ мурдача сизди угуп көп инсайттарды алдым да. Действие кылыш үчүн энергияңыз жок да. Сиз кечке деле үйдө отурсаңыз каяктагы энергия? Энергия качан пайда болот? Басыңыз, баняга барыңыз, басыңыз, күнүгө 2 адам, 3 адам менен тааныш. Тем более сиз сетевойдо болсоңуз, вообще 5 адам менен таанышыңыз керек. Активный болушуңуз керек. Мисалы үчүн мына курска келдиби? Мен айтам да, проявляйтесь деп. Проявляйтесь. Что значит проявляться? Ичинде кыргыздар кандай? Тренингке келсе де ичинде сүйлөгүсү келет, тымпыйып отурат. Колун көтөргүсү келбейт, уялат. Может, ошол жакта мен туура эмес сүйлөп алам, может, мен башкача бир нерсе болуп калам, мен уят болуп калам. То есть проявляться — это заявлять о себе, громко заявлять о себе и не стесняться этого, да. То есть сиз менин укмуш звезда, жылдыз болуп клип таптыңыз дебейм, но активность, энергию поднимаете, да. Вот здесь 4-5 от понимание, коммуникацияны кошсоңуз өтө сонун, особенно сетевойлордо. Результат до конца не доводите, да. Энергияңыз жок экен, энергияңызды көтөрүңүз. Энергия болгондо, мисалы үчүн мага айтышат го, энергичная деп. Энергии много, денег много. Ну, я пример, допустим, да. Ладно, спасибо вам. Так, столько запросов. Мен баарыбыз эле психологияны окуп калдык, энергия равно деньги дедик. Негизи эле акча көп да, денег много, надо их просто притянуть к себе. Бул жакта мага бир менеджер келген айылдан, анан айттым да, айына 100 000 тапсаң өзүңдү кандай элестетесиң десем, ой, блин, көп кетем да анда деди да. Говорю, демек сага ал 100 000 келбейт эч качан дедим да. То есть видите, как идет мышление? Биз чоң акчаларга өзүбүз даярбызбы деп өзүбүзгө суроо берсек болот. Саламатсызбы, угатам? Саламатсызбы, угатам? У вас интернет слабый. Интернет слабый, так. Блин, столько разборов здесь. Жалаң төрттөр го биякта, төрттөрдөйм. 13-үндө төрөлгөндөр көп экен, сонун. Самые целеустремленные люди. Предназначениемди таппай жатамды. Так, у вас слабый интернет. Акча төлөбөсө да, эмнени сиз рахат менен кылууга даярсыз. Балким бирөө тамак жасаганды каалайт. Балким бирөө ырдаганды каалайт. Балким бирөө тигүүдөн рахат алат. Балким бирөө башка нерсени кылат. Так, я принимаю запрос. Өзүңүздөр көрүп атсаңыздар керек, мисалы үчүн кээ бирөө чыкканда, у кого некачественный телефон, некачественный болуп турса, бетин дагы тунуп көрө албай атабыз, туурабы? Первое.
Второе, бетин тунук көрө албай, жакшы көрө албаган мындай качество видео черно-белый же болбосо биз черно-белый телефон көтөрүбүз келеби же цветной ошондой эле да. Бул жакта iPhone алгыла деген ради понта эмес, кеп качествода да. Биз дагы качественный видео көргүбүз келет, ошон үчүн сен адамдар көрүш үчүн эң биринчиси качественный үстүндө да иштеш керек. Хотим мы этого, не хотим, надо работать, потому что функционал, возможностей очень много. Функционала и возможностей очень много. Так, я же вроде всех мен да сиз менен баарлашкым келет дейт. Кандайсыздар дейт. Жакшы 260692 26. Духовноська келиңиз көрүп. Материальный мир любить, эмгекчилсиз аябай. Адамдарга ишенгени үйрөнүңүз. Менин үйүм 26 төрөлгөн постоянно. Результат деп эле турат. Результат кылганым үчүн болдойт. Очень эффективный, материалист. Материальный мирди жактырат. Мен практичный болгондуктан үйлөнсө керек деп ойлойм. Onun için öyle de. Так. Он еще 0493 deyт. Я не знаю, у нас сеть плохая, да, или что? Принять. Очень много запросов. Очень много запросов. Зинага коррекция жөнөттүм дейт. Прогрев жазып туруп жөнөткөм экспертиме. Ал өзүнүн оюн кошуп, мээсиндеги информацияны кошуп, эми копирайтерге жөнөттү. Элестеткиле канча? Саламатсызбы? Мен эфирге кошулуп калдым окшойт. Мен жаңы эле эме болдум да. Инстаграмды үйрөнөйүн деп атам да. Мен эч кандай SMM-шикти окуган эмесмин вообще. Анан азыркы убакта мен эмени үйрөнөйүн деп атам да, SMM-ди үйрөнүп блогер болоюн деп атам да. Но у меня есть страх, да? Я достойна ли депчи? Хорошо. Конечно, достойна. Любая достойна. Любой адам блогер боло алат. Бул жакта аудиториям жок, мен эмнени сүйлөйм, сториске эмнени көрсөтөм эмес. Күнүмдүк для начала мына бул жакта да суроо болду. Говорящий голова берем, онтип кутмантаң деп чыга албайтам деди да. То есть сразу эле антип чыгыш оор болот кээ бирөөнө. Кээ бирөө болсо тарсылдап чыга берет, мага окшогондор. И вот кто не может, хотя бы өзүңдү эмес задний камера менен эмени кутмантаң бүгүн классный рассвет или закат артты фон менен сүйлөп баштаңыз. Очень важно. Потом второй момент это текстово. Хотя бы сүрөт чыгарасыз, оюңузду айтып баштайсыз. Бул жакта аз прям идея келди. Пост я выложу сейчас. И мен актуальныйымды навигация кылам, мен жөнүндө мой путь депчи. И там я вот на фотографиях рассказываю. Мен балалыгым каякта өткөн. Ата-энем мага эмне деп айтчу эле. Мен кандай максаттарым бар эле 18 жашымда, кичинекей кезимде ким болгум келчү эле. То есть балалыгыман бир күн деп пост чыгара алам, туурабы, сүрөт менен. Ал жакта деген говорящий голованын кереги жок. Мен жөнүндө деп пост чыгара алам. Бул жакта да эч эменин кереги жок. Үчүнчү момент, мисалы үчүн, мен жөнүндө 20 факты или 20 ийгилик. Вот 20 фактов, которыми я горжусь. Так, у нас 10 минут, да? Вот, начните вот с таких сторисов. Хорошо. Вот менде мындай эме болуп атат да. Жолдошум, сенден болобу, сен чыга аласыңбы, уят болуп калбайсыңбы депчи. Потому что уже скоро мен декреттен чыгышым керек да. Ой. Декреттен чыгып, мен либо мен официально найм иштешим керек, либо мен онлайн. Мен айтып атам, мен онлайн иштей алам, акча таба алам депчи. Вот, но все равно баштай албай жатам да. Атыңызды канча жаштасыз? 26-02-96. Мен жаздым эле. 96. Фериде, результат болобу деп переживать этип атасыз да. Смотрите,
мындай да результат болобу деп эмес, сиз аябай катуу эмгек кылганга даярданышыңыз керек. Эң биринчи ушу, я понимаю, что 7 дней это мало, да, но вот здесь нужно попробовать просто начать вести блог. SMM болгондо сиз деген блогер эмес, как бирөөлөрдүн баракчаларын алып барып, вот такая работа, да, SMM специалист. Дальше что? Это потихонечку вот утренний стористерге чыга албай атсаңыз, ну, готовый стористерди колдонуп, айтып атпайбы, закадровый голос менен сүйлөп, жана закадровый голос и вот с такого надо начинать. Анан күнүгө отуруп алып, качан мен күйөөгө тием, бүгүн тиемби, же эртең тиемби, эртең туруп алып, бүгүн тиемби, качан результат болот деп отуруп келген адамга эч качан результат келбейт. Ему нужно вот это, ну, в вашем случае еще нужно научиться доверять и труд, упорный труд. Вести блог это для себя, для удовольствия. То есть мен жан дүйнөм ушуну каалап атат, мен мага келген ушундайымдарчы, мен бул жакта Куршапта, бул жакта жашайм, аз бизнесим бар, бирок мен өзүмгө жүзүмдү көрсөтпөй, 3 турмушка чыкканымды, 3 күйөөмдү өзүм мойнумда алып барганым жөнүндө китеп жазгым келет, Инстаграм алып баргым келет, маска менен сүйлөгүм келет, мен посттор чыгаргым келет, сен мени чыгара аласың, я точно знаю деп келген да. То есть я такая говорю, ну я такими проектами не занимаюсь. То есть если ко мне приходит четко человек говорит, аптека ачкан жардам берчи, говорю, я этим не занимаюсь. То есть открыто говорю, да, вот это я смогу помочь, а вот здесь я тебе не смогу, чтобы не было иллюзий у человека. Вот в вашем случае, конечно же, базовые знания вам нужны, элементарные. Это SMM. Дальше что? Но не так, что, да, вот я, например, в моем случае, даже мен акыркы сүт сайда барып окуп келдим, канча акча короттум. Эти деньги я сама оплачиваю. Мен эч качан там любой мужчина, любой муж будет против из семейного бюджета выделять деньги. И то, что у вас есть работа, по-любому планируйте выход. Но вот это, то, что вы собираетесь делать, это должно быть как бы параллельно алып кетиш керек. Бияк жакшы кетип атса, ал жактан кетип калыш оңой эле, бат эле. Вот вам рекомендация. Это вам больше знаний. Дальше смотрите, вам нужно обучиться SMM. Второе это жакшы бир психолог болобу, оратордук курс болобу, аны да окуп коюшуңуз керек, туурабы? Чыгыш үчүн, өзүң сүрүң жеңиш үчүн. Дальше что? Мен азыр сценага чыгып, сахнага чыгып, тренинг өтүп, сүрүм барбы? Ошол сүрдү жеңиш үчүн психолог менен иштештим. Ошол коркууларга сүргө мен барып атам, кылып атам. То есть я когда выхожу, это я здесь такая крутая, а когда вот сценага чыкканда, жандуу сахнага чыкканда, мен сразу коркуп монтип калам. Бүкүрөйүп баштайм, үнүм калтырап, титиреп баштайт. То есть эти страхи, которые я иду и делаю. Но я выступаю, ким болду тренингте, Ошто болдум тренингте, Бишкекте болуп турат мастер-класс тренингтер. Их побеждаешь только тогда, когда идешь. Вот вам знаний, не не хватает знаний. уже страх, какой-то страх. Мен вот уят болуп каламбы, вот сүрдөпчү, ошолорду жеңе албай жатам. Буюрса. А что болот? Мен калтырап титиреп сахнага чыгып, Ошто 300 кишиге калтырап титиреп сүйлөдүм. Эмне болдум мен? Уят болдумбу? Же эмне? Баары мени шылыңдап каткырдыбы? Каткырсам эмне болот экен? Мен өлүп каламбы ошол жерде? Же эмне? Мен акча коротомбу ошол жактан? Акчам баарын алып кетишеби баары? Здесь я ничего не теряю, зато я делаю. Чем я буду год, бир жыл ойлонуп, чыксамбы сахнага, чыкпасамбы деп ойлонуп, энергиям баарын короткуча, лучше барып, ну, пусть я ложово выступлю, но я же сделаю это, правильно? Первый шаг, он всегда будет корявый. Ваш ребенок не сразу научился держать ложку, правильно? Баарын чачып төгүп, анан практика жүзүндө үйрөндү. Это привычка, это навыки, которые усваиваются человеком, навыки, которые нарабатываются, их можно научиться Рахмат делать. сизге, мен бул биринчи курсум болчу, мен биринчи бесплатно и вообще-то мен курстарга барган эмесмин. Буюрса сиздин курсуңузга дальше жазылам, буюрса. Рахмат сизге. Да, все классно, круто. Это постоянная работа над собой. Я же сказала, вот первый месяц я настолько өзүмө даже кийим алып алыптырмын, постоянно обучалась, вложение в себя болгон, да, а потом уже, когда в директ начали поступать сообщения, стилингди оңдоо, колхоз, короче, я такая, нужно, да, вот
зубы. Саламатсызбы, кандайсыз? Да, саламатсызбы, атыңыз ким? Менин атым Венера болот. Мен салондо иштейм. Салондо каш жасап иштейм, именно мусульманская коррекция. Анан онлайнда окутам, офлайнда окутам. СММди как бы начинающий полностью окудум, лично брендти окудум. Что мне нужно для того, чтобы продвигать свой бизнес? Я все, получается, обучилась. И я на таком этапе сейчас, как будто я уже как бы должна стать наставником, но для этого у меня как бы знаний нету, да? Я думаю, что я должна с каким-то наставником, либо продюсером поработать, чтобы узнать, да, как пройти через этот путь. Правильно, да? Или просто, уже такой уже пикке жетип, уже каяка барарды билбей турган, жолдо тургандай болотам, да? Ну и есть такой нюанс, то, что у меня онлайн упаковкаланбаганда, я хочу полностью упаковкалап, и ошону постоянно, мисалы, сатыпчы, как у вас вот это погружение СММ датпай, ошону постоянно ошондой кылып эле сата берипчи. Вот. И менин ошибкам бар. Один ошибка, мен мисалы постоянно бир нерсени кечке айта бергим келбейт да. Мисалы Инстаграмда наоборот ошонуш керек го, чтобы люди знали, другие, например, не услышали, или кто-то, например, жаңы катталды мага мисалычы. Мен в голове у меня как будто люди это уже знают, зачем ты это говоришь, дегендей мысль боло берет да всегда. Я делегировать не умею, постоянно делегировать этейин десем эле коркунуч боло берет да, как будто менин клиенттерим уже башкага берип, то есть мастерлериме берсем, уже аларга келбей калат, они не могут делать как я, например, СММ мен иштешким келет, но то же самое ошол коркунуч, СММ мендей алып бара албайт, мендей кыла албайт деген коркунуч бар да. Вот ошол страхты кантип жеңсем болот, что надо делать, ошону айтсаңыз жакшы болот эле. Каяқта жашайсыз, Венера? Когда у вас день рождения? 12-11-96. Айтып атпайсыз, посмотрите. Ну, вы самая умная, вы все знаете. Нет, я же учусь. Нет, просто у вас сознание вот это, я самая умная, умный, тупой, да, смотрите, у вас, видите, вот все должно быть, как я хочу, деген бар экен. Да, я же, как ранее повторилось, масштабирование это всегда про команду. То есть мы, получается, с сентября еще будет в Бишкеке офлайн обучение. Это офлайн обучение будет преподавать СММ моя ученица. То есть человек моей... Нет, наставничество эч качан бирөө бере албайт. Наставничество деген бул устатчылык деген сөз. Наставничество, вы прирожденный же наставник, потому что вас это тянет, ваша душа к этому тянет. Вы хотите взращивать, но вам нужно, даже вот если вы салон откроете, ошол кыздарыңызды өзүңүз наставник болуп окутуп, анан научиться нужно будет. Рано или поздно люди будут уходить. Мы должны это принимать. Мен командамда дагы мен ошейник коюп мойнун байлаган күндө дагы ал акыры бир күнү кетет. И я должна это тоже с благодарностью отпускать. Второй момент, у вас здесь каш боюнча курс экен, да? То есть вы должны понимать, что каш боюнча курс, еще и мусульманский каш боюнча курс, ну, он такой специфический, да? То есть на узкую аудиторию, А вот тырмак жазуу, же болбосо чач кыркуу болсо, он на широкую аудиторию. Айдан келип что-то скрипит, да, у нас? Или мен ушундай сүйлөп атам? Нормально, вроде бы. Жакшы эле. И получается, вам нужно вот здесь вы наставничество проходили? Личный бренд ты проходила, с наставничества с менен беле ушундай да. Но там не было, как вы сиздин эмеңизди көрүп атам да мен стористериңиздичи. И ошол жакта 2 ай, мисалы, сиз айтып атпайсызбы, колунан жетелеп, бүт баарын көргөзүп, например, так алда 2 ай окудук онлайн. Только
основном личный брендке, продажага. Ну это же личный бренд да. Личный бренд деген бул курс. Мен мисалы үчүн личный бренд деп туруп, курстардын баарын жаздырып туруп, 10 000 деп сатып коюп алам. Бирок результат болобу болбойбу, мына курс өзүң результат кыл дейм. А наставничествода мен эмне кылып атам? Наставничествода мен Zoom'дан сабак өтөм, отуруп алып. 3 саат сабак өтүштүм. Кайра отчет бер дейм мага, отчет бер. Отчет бербедиңби, сен тапшырма кылган жоксуң. Мына тапшырма кылган жоксуң, аткарган жоксуң. Күнөө кимде? Күнөө сенде. Кылгың келеби? Кыл. Кылбайсыңбы, анда жок сертификат. Бул жандуу обучение, наставничество. 2 айлык устат деген ким? Устат, наставник, устат. Сен сага жандуу барып алып туруп, пожалуйста, Венера, мага кашымды туура тергенди үйрөнчү, мен моундай стерва болгум келбейт деп атам. Сен мага жандуу көрсөтүп үйрөтүп атасың. Мен устатым болчу, салон ачыпсың, мага да салон ачкан жардам берчи деп атам. Мен сени жандуу багып үйрөнөйүн деп атам. Или онлайн үйрөнөйүн деп. То есть сен ошону кандай десем, мен наставничествода, то есть менин келдиби, курсу барбы, сразу сатып, упаковка курсу жокпу, упаковка кылат СММден. Же болбосо алды курсуңду упаковка кыласың, плюс бьюти, салондо иштегендерге наставник болушуң керек да. Аларга наставник болуш, салону барларга наставник болуш үчүн сен өзүң дагы, өзүңдү мындай ичине чыгарып, же болбосо студияң барбы, же болбосо маникюр, анда ошондой болушуң керек. Ошондой айылдан келдиби бир кыздар, же болбосо башка жактан келдиби, ошолорго туура личный брендин өнүктүрсө, Инстаграмын иштеткенди билип, контент жазап, рекламага, таргетке вложение кылып, өзүн чыгарып, качан салонный мастерлер өзүнүн чегин көтөрө алат. Личный бренди күчтүү болсо. Личный бренди качан күчтүү болот? Инстаграмына киргенде мощный болуп турса. Тем более в вашем случае салонный мастердегилер жакшы качество көрсөтүш керек. Мен бардым ошко, карап атам, ким макияж жакшы жасайт. Инстаграм берчи деп атам. Карадым, ким барыптыр? Жылдыздар барыптыр. Вау, круто. Работасын көрдүм, работасын жакшы кылып тартыптыр, качественный кылып. О, классно. Тонду жакшы отургузат экен, жакшы боёйт экен көздү. Ан Инстаграм көрүп алып, мен барып атам ага. Инстаграм должен быть продающим, особенно у бьюти-специалиста. Вот второй момент. Третий момент. У тебя должна быть своя клиентская база. Если ты наставник на кыргызском языке, вот это круто работает. Канча, мисалы үчүн, Таластан, региондордон, Покровкадан, Айылдардан, кыздар, келиндер келип, чач чакыртканды үйрөнүп алайын, тырмак жасаганды үйрөнүп алайын, айлыга барып акча табайын дешет. Ошолорго жакшы татыктуу үйрөткөн мастер, инструкторду алып келип туруп, ошолорду школаңдын атын, то есть личный бренд твоей школы, обучающий центр болсо. Я тут уже придумала, тебе уже бизнес открываю. То есть если это обучающий центр, именно на кыргызский язык фокус делаешь, то есть рынок пустой. Вот здесь рынок пустой. Канча аялдар, айымдар, келиндер келет, и кыргызча үйрөтөбүзбү? Кыргызча үйрөткөндөр барбы деп сурашат да, то есть салондо, то есть жакшы качественно үйрөнгүсү келет. Укладка жасаганды. Мысль тоже у меня сбивается. Например, мен кыргызча аябай жакшы сүйлөйм да. Көбүнчө өзүмдүн баягы оюмду да кыргызча, например, жакшы жеткире алам деп ойлойм да. Анан бирок баягы кыргызча сүйлөгөн, анан кийин ойлоп кетем да. А может аудиториям, например, русскоязычный болсо, эмне эле мен кыргызча дөйдөрөп сүйлөп атам депчи. И русские есть, у меня получается, и вот эмелер да, мусульмане, которые вообще не выщипывают, то есть и эмелер бар, жанагы татарки, вот эти уйгуркалар делечи, они же не понимают кыргызский, ошон үчүн мен азыр ортодо ни рыба ни мясо болуп аткан учурум да. Ну вот смотрите, не нужно быть ни рыбой, ни мясом, будьте как я, Аралаш. Вот у меня, вот если заметили, блог, он на русском, на кыргызском. На русском, на кыргызском. Наставничество я преподаю, у меня гайды на русском и на кыргызском. Но, когда я начинаю говорить на кыргызском, жүрөккө жетет да, и кыргызскоязычная аудитория, она пустая, здесь очень клиентская, то есть кыргыз аудиториясында денег много, если так сказать. Я не хочу конкурировать с российскими экспертами, Митрошинами, Афонинами, мне что делать нечего, когда у меня тут рынок пустой. Туда мне и до них еще как пылинка в этом, да, воздухе.
Поэтому здесь есть спрос, вот здесь можно поработать. Потом третий момент. Такое ощущение, что я все время повторяю, им это уже неинтересно. Что я могу сказать в этот момент? Вам нужно упаковать актуальные, там, кто я, мой путь, что у меня можно приобрести, почему выбирают нас, допустим, да? Вот эти актуальные, это есть навигация. Все. И дальше вы проживаете свою жизнь, как обычно. Все, не нужно тавтологии, да, то есть 3 поста есть, кто я, чем я полезна, моя миссия, то есть мои ценности. Ошол пост, 3 посту прикрепляете, гирерменен, ошол жактан кто вы и так далее, они могут познакомиться. И актуальные стористерде, самая важная информация, вы должны бир посвятить. Допустим, вот, я задание... ушулар бар, и куда шур, если даже я не веду блог, например, ко мне приходят клиенты, клиентская база бар, да, но ушел, мен, мысалы, тоже анализируешь же рынок, например, кто как себя выставляет, например, да, анан, мысалы, кеде көрүп калам, бирок, мысалы, Бакуля Мырзабекти кирип көрүп калсам, ал жаңы подписчиктер эметип калыптыр, типа пайда болуп калыптыр, мен Бакуля Мырзабек өзүн тааныштыра кетейин деп кайра өзүн тааныштыра берет да. Анан мен болсо ал жактан чыгып кетем да, чынындачы, потому что мне уже неинтересно депчи. И мен ошодон дагы корком да. И мен окууга барганда мне сказали, да, то что это нельзя так деди, да, то что именно свою услугу ты постоянно должна говорить, деди, да, именно услугаңды постоянно айта беришиң керек, чтобы один раз, наверное, человек не увидел, дейт. Второй раз, может быть, только внимание обратил. Третий раз только, үчүнчү жолу болгондо гана көрүп калышы мүмкүн деп атат да. Кээ бир адамдарчы, мисалычы, мен мисалы мартта айтсам, ошо менен калып кетем да, кийин айтпай коем да, ушундай сыяктуу да. Анан ошол ката постоянно анан сурабай калат дейт да, то есть уже неинтересно болуп калгандай другим. Но если ты обучилась прогревам, ты должна по этой схеме делать. Каждый день ты должна просыпаться с мыслью, что я буду продавать. Либо себя в кавычках, либо мою услугу, образ жизни, либо мои услуги. Если тебе в ком-то что-то не нравится, это не значит, что вот если я что-то делаю, а кому-то это не нравится, он уходит, это не мой человек. Все. Я не гонюсь за каждым. Буга жагайын. А буга жакпай калсам бул кетип калсачы. А буга жакпасам бул кетип калсачы. Я не хочу быть удобной и всем полезной. Такое невозможно. Кому-то ты подходишь, кому-то ты нет. Поэтому кто как хочет, тот так и делает. Да? Второй момент. Дальше что? Если ты училась прогревом, ты должна по ним идти. Если знаешь структуру запусков, если у тебя дата запусков, я не знаю, 25 августа или 1 сентября или 10 сентября, перед запуском нет, ты рассказываешь про свой продукт. Прогревы, например, я знаю чуть-чуть насчет прогревов, но я не применяю именно вот эти MLRDC, потому что знаний, нехватка знаний. У тебя не хватает знаний, просто не хватает знаний, да. Обучайся я вот не знаю, да, наоборот, наставничество барсам бы, либо СММге кайрадан окусам бы депчи. СММге окусам, у меня чувство, это же я знаю, дейм да, ну, окуп атканымда эле уже мага биле турган нерселер келип атат да. Ты прирожденный наставник. Смотри, наставничество мага келгенде мен өзүмдүн насаатчылыгыңды программасын түзүп менен алып чыгышың керек. Хоть 4 кызга 20 миңден сатасыңбы, хоть 50 миңден сатасыңбы, өзүң ишиң, но ты должна алып чыгышың керек. Бьюти сферага, там, у меня наставничество там вот только писала программу, там, допустим, прогревы от А до Я, 14 күндүк, 7 күндүк, 30 күндүк, 60 күндүк, 0дан баштап алсаң, 60 күн даярданасың, 60 күндүн прогревы сториске. Контент-план. Продажи. Кандай продажалар будут? Какие касания нужно делать? Как эксперту продавать? Как работает отдел продаж? Структура школы. Медиа, отдел продаж, отдел производства. Как работает отдел продаж? Сколько нужно менеджеров? Что получает роб? Сколько процентов? Сколько им платить? Отдел медиа что включает? То есть структуру должна знать. Эксперт что делает, чтобы выйти на масштаб через личный бренд? Личный бренд как прокачивают? Что нужно делать? Какие касания нужно делать аудитории? Сколько нужно здесь вкладываться?
Любой бизнес ачып атканда вложение кыласың, в рекламу нужно вкладываться, без этого никак. Второй момент, просмотры у тебя в сторисах сколько, какая у тебя активность. Өзүң ушинтип арсар болуп монтип атсаң, это же считывается, көзүңөн даже көрүнүп калат, что у тебя страхи есть. Дальше что? То есть келдиңби курсуңду жана каштын курсун упаковка кылышың керек. Андан сырткары СММди жакшы билсең, СММ боюнча СММ биле бьюти специалистов курс упаковка кылышың керек. Хоть 2000 сомдук курс болсо дагы. Третий момент, наставничество должна запустить. Или взять кого и продюсирование. То есть на моем наставничестве 2 айда СММ курстун методологиясын берем, курс жазасың, параллельно менден окуйсуң, параллельно наставничествоңду ачып 2 адам, 3 адам аласың. И плюс продюсированияны үйрөтөм да. То есть бул жакта иштеп коюп жалкоо болуш өзүңдөн, же болбосо жан талашып курста жазып окуп дагы клиент алып иштеп акча табыш өзүңдөн. Чем больше денег ты будешь зарабатывать, тем лучше мне. Ой, монча акча табат деп мен кеш чыгарам. Чем акча жазабай жөн эле окуйм, анан кийин жазайм, жалкоомун десең, тоже өзүңөн. Здесь вот 2 момента. Что еще? Ага, вот наставничествосында у вас каждый день барышыңыз керекпи или только кандай эмеде өтөт? Офлайн деген? Наставничество кандай өтөт меники? Наставничество кандай өтөт меники? Мисалы үчүн, каждый понедельник саат 12 Zoom башталат, живой. Командам бар. 2 кыз, бирөөсү именно мои помощницы, они проверяют вас, я на вас подписываю, сторисиңер барын көрүп текшерип баштайм. Zoom'дан таанышабыз, чат болот, канал болот. Андан кийин пятница кайра Zoom мага отчет бересиңер. Все те, кто на VIP, вторник же среда жандуу жолугабыз. Те, кто оштогу командам жолугат менин ордума. Же болбосо Zoom созвон кылабыз аны менен. Жумасына бир жолугушуу, либо вторник же среда 12ден бир где-то 5-6га чейин кылам. То есть барын общий жолугабыз 10 кишиден ашык калбайм. Жолуктук, отчет берип, тема кылабыз, ошол жактан фотосессия көрөбүз, рилс тартат. И мага дальше я отхожу, 10-15 мүнөттө мага ар бирөө отчет берет. Потому что общий отурганда, ой, баары жакшы, чуть отходишь 15 мүнөткө, у меня не получается, меня можете поддерживать, күйөөмүн то-то, начинают жаловаться. То есть у каждого свой запрос. Второй момент, что сейчас смотрю, может, каждый понедельник 12-де Zoom башталат, 2 саат, 3 саат, жерде 5 саатка чейин отурам, запись болот. Пятница кайра мага отчет бересиң, эмне кылдың бир жумада? Мул кылдым, тигини кылдым, бул кыла албай атам, мону түшүнбөй атам, эмне кылышым керек? Потом мен личный разбор кылам. То есть среда жолуктукпу, 12ден условно 6га чейин мен чакырам. Ошол кезде общий барыңар келишиңер керек. Ар бирөөң даже отчет бересиң, ошол жакта суроо жооп болот, живой. Те, кто оштогулар, те, кто онлайн, стандарт тариф, он чуть дешевле, ал жакта жандуу жолугушу жок, только выпускнойго келет. Вот VIP тарифте плюс еще путевка берем. Турцияга барып, 2 жылдын ичинде Турцияга барып, 2 киши эс алып келсе болот, бирок билетин өзүң аласың. Мен буюрса октябрда пландап атам. 5 поток насаатчылыкка кыздарга VIP тарифтегилерге берген путевканы, ошону чогулуп 10 же 20 чогулуп, чогуу барып келели деп атабыз. Ал Анталия, Каппадокия, Памукалеге. Мен өзүм Турцияга баргам, ошо 3 шааргачы, то есть ичине 3 шаар, отельдер, завтрактар включенный. Бизге билет алышыбыз керек, барып келгенге, хотя бы өзүң жалгыз барсаң дагы. Мен бул ирет апам менен барайын деп атам. Билеттерди алам и ужинга акча төлөйм. Калганы билет, гид, музейлерге входтор все включено. Вот. Что еще? Программаларды сен өзүңдүн насаатчылыгың алып чыгып атканда түзүшөм. То есть сен это не значит, что мен кылышым керек. Это значит, что сен кыласың, аракет кыласың. Мен билсем да аракет кылдыртам, жазатам, андан мен текшерем да. То есть сен аракет кылсаң, мен сени колдогонго даярмын. А если эчтеке кылбай, мен мына 80 000 төлөдүм, 100 000 төлөдүм, 150 000 төлөдүм деген эмес. Ты должна сама поработать и хоть 2 девочек взять, да? Первыйда коркуп атам десең, даже экөөнү, үчөөнү аласың, 30 000ден аласыңбы, 50 000ден аласыңбы, өзүң чечесиң, программасын түзөбүз. Ошол кыздарды алып, может наставничество кыласың, может продюсирование кыласың. То есть парикмахерди салонда иштеген кызды алып туруп, аны визда кылып Инстаграмдан чыгарышың керек. Продюсер деген ким? Бул шоу бизнеста продюсер болгон. То есть
Сен эгер даяр болсаң, мен пейилимгенен, мен өзүм эмес башкаларды чыгарганга даярмын. То есть мен ошону кылып атпаймынбы? А когда ты научишься других делать успешными, вот этот успех к тебе придет, и деньги придут к тебе. Вот мен айтып атпаймынбы, келгиле, мен кыздар чыгарып атам го, көрүп атасың, алар мына мисалы үчүн мен окуп алып туруп, вот менден окуп дагы мен насаатчылыгымда программалар, там где нужно, я же помогаю ей, структураны көрүп атат, как это проходит. Мен насаатчылыгымда кандай наставник болот экен, структураны көрүп, хотя бы 20 миңден или 30 миңден наставничествосын баштап алса, 2 айда бир 4 кыз, 5 кыз алса дагы уже зарабатывает 100-200 тысяч. Потом она чек поднимает, 50 миңге көтөрөт, 70 миңге көтөрөт, ушинтет. Мен биринчи насаатчылыгым 15 миңден башталган. И тут получается 50 миңден алдыбы 5 кыз, 250 миң кетип атат. Сразу окупает, сразу 250 миңге сатты, аларга рассрочка менен сатабы, 10 миңден жума сайын 10 миңден төлөшөбү, и өзү параллельно менден окуп атат. Наставничествосын ведет, бер жакта курсун жазат. То есть мен полиге келген баардыгы иштеш керек да. Жалкоолорго они не смогут со мной быть. Второй момент. Я вот объяснила, да, вот там первый модуль у нас зумдан разбор. Ар бирин представляетесь, потом живой разбор кылам, сен стратегияны чийебиз. Личный бренд начнете прокачивать, коллаборациялар башталат, челлендж по Reels башталат. Дальше что у нас там? Курс жазгандын методологиясы. Тупо ли курс жазып коюп эмес, как его писать, внутри как заполнять, как его продавать. Продажа VIP тарифте, сатуу боюнча курста отдельно подарок берем. Он на русском, он отдельно, там где-то 50-60 уроков, именно как я продаю. Второй момент. Третий момент это что? Жолугуп мен сага айтып атам да, мен момдай кыл, тиңдей кыл депчи. То есть на каждую неделю стратегия дается, на месяц даю, потом по неделям отчет даешь. Продажи, прогревы. Балам үйлөп калды эле азыр, э? Мен сизге личкаңызга жазам, рахмат. Ладно, рахмат. Айба көп убакыт сизге консультация берип турмун. Очень много запросов, девочки, но очень много запросов. Ну, блин, уже время. Задавайте вопросы в сториске, окошкага буду отвечать. Конечно, очень прям убакыт аяка жетпей калат экен. Второй момент. Ой, я комментарий забыла включить. Включила комментарий. Очень много человек отправили запрос. Так, почему аккаунт не закрыт? Кто здесь модератор? Мен сахнанын адамымын дейт Гүлгакы Полиглот. Круто. Круто, девочки. Было очень приятно с вами пообщаться. Балдарым барып жаткызайын, эртең садикке барабыз. Сегодня я еще их должна искупать. 21:05 дейт. Прирожденные наставники. Суромду дагы бере албай калдым, кызым акыжалат болуп дейт. Окей, на все вопросы ответила. Все, рахмат барыңыздарга. 5 пошла мир масштабировать всех. 5 октябрь 86 дейт. 3-4-5 балаңыз бар болуш керек, наверное, да? Прирожденный саудагер Мирим Мокеева, Аллах разы болсын дейт. Сизге рахмат. Сиздерге рахмат, что смотрите эфир. Всем спасибо большое. Всем